27 июнда Баткен районунда 33 жаштагы келин асынып каза болду. Бул тууралуу Салам радиосуна өзүн Дилбар деп тааныштырган маркум болгон келиндин тууганы билдирди. Анын айтымында каза болгон келиндин ата-энеси кайтыш болгон кайын жүртүнүн күйөөсүнүн зомбулугуна кабылып келген. Буга чейин жолдошу менен таарынышып 4-5 жолу түркүнүнө келген. Артында 4 баласы калды. Канча жолу келип, канча жолу атам апарып киргизген. Мунун апасы өтүп кеткен да мурдачы. Анан өгөй апанын колу да үйгө батпайт. Ошон үчүн кайра-кайра баргандан атам барат, атам кайра барып коёт, кайненесин урушуп кайра киргизип коюп атып, ушул эмеге жеттик да. Тогучу. Мен болгон эле ошо несколько раз барган үйүнө. Күйөө урат, кайненеси баткызбайт. 4 балалуу болгучакты дагы ошо эле мүмкүн болот да. Биздин жаңылыктар кызматы экинчи тараптын дагы пикирин берүүгө даяр. Азыркы учурда бул иш боюнча милиция кызматкерлери териштирүү ишин баштады. Бул тууралуу Салам радиосуна Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Дамира Юсупова билдирди. Бүгүн эртең менен саат 6:00 чамасында Баткен райондук ички иштер бөлүмүнүн 102 номерине Баткен районунун Кара Булак айылынын тургуну 33 жаштагы аялдын өзү жашаган үйүндө турган шатыга жип байлап тынып каза болгондугу боюнча маалымат келип түшкөн. Окуя болгон жерге Баткен райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө тобу барып, бул фактыны кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттап, азыркы күндө тергөө иштери жүрүп жатат.